Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бул жерден баштайлы. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 88,5 тыйын, фунт 108 сом. Бүгүн 1 февраль 2025 жыл, Бишкек шаары, күнгө ишемби. Кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар, туугандар. Эгер каналда жаңы болуп бизди көрүп аткан болсоңуздар, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып, видеого оор келбесе, лайк басып койгонду унутпаңыздар. Айкүр акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0,885, лира 2 сом 40 тыйын. Партнер акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 70 тыйын, рубль 0,885. Баардык эле обменкаларда, туугандар, кечкисин 0,885, 88,5 тыйындан болуп атат. Сириус Бостон акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0,885. Сити Про акча алмаштыруу жайында бир АКШ доллары 87 сом 45 тыйын, 1 евро 90 сом 50 тыйын, 1 рубль 88,5 тыйын, сатуу 90 тыйын, 1 лира 2 сом, юань 11 сом 50 тыйын, туугандар. Мунун жанындагы обменкада рубль сатып алуу 87,5 тыйын экен, мына ылдыйраак экен ушул обменкада. Сатуу 89 тыйын, доллар 87 сом 45 тыйын. Ушундай болду. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Дон Кабар каналы ар дайым бизди колдоп, видеого лайк басып көрүп аткан бир туугандарга терең ыраазычылык билдиребиз. Банкта 87,5 экен, Бакай банкта, туугандар. Ал жака өтө албадык. Банктар иштебейт, бирок Бакай банк иштеп жатат. 87,5 тыйындан алып жатат рубльди, туугандар. Кайсыл жактан көрүп атасыздар, жаза кетиңиздер.